Жарыя, жарыя, жарыя! Жаш акын калемгерлердин чыгармачылыгына дем берүү жана колдоо максатында Чыныбай Турсунбеков атындагы фонд Чыныбай Турсунбеков атындагы адабий сыйлыкка конкурс жарыялайт. Конкурска 18 жаштан 45 жашка чейинки акындар катыша алат. Конкурстук чыгармалар 2024-жылдын 15-мартынан 15-майына чейин кабыл алынат. Байге фонду 200 000 сом, баш байге 100 000 сом, биринчи орун 40 000 сом, экинчи орун 30 000 сом, үчүнчү орун 20 000 сом, жылдын табылгасы номинациясы 10 000 сом. Жеңүүчүлөр Ысык Көл жээгинде жыл сайын өтүүчү Чыныбай Турсунбеков поэзия фестивалында сыйланышат. Конкурска катышуу үчүн арызды tursunbekov.kg сайтынан толтурсаңыздар болот. Ошондой эле fond.tursunbekov электрондук дарегине жана кагаз түрүндө төмөндөгү дарекке жибериңиздер: Бишкек шаары, Кулиев көчөсү, номер 2, почта индекси 720010. Сурап билүү үчүн телефон: 0775 99 77 77, 0554 72 72 27. Конкурстун жобосу жана шарттары менен кененирээк tursunbekov.kg сайтынан тааныша аласыздар.